Эл журт, чогулгула, баарыңар чогулгула, чогулгула. Азыр ары же бери болобуз. Тартылгыла, эй. Азыр эң чоң уран, Манастын уран, Чоң Азатка даана чыгабыз азыр. Чоң Азатка аттанабызбы? Баарыңар даярсыңарбы? Айткыла. Эй, короче, тынчтангыла. Садырдын премьер министр коюп коюшу менен биз ыраазы эмеспиз. Шариман жоголсун, бүт жоголсун, бүт жоголсун. Эй, 3 күн деп сый менен суранган. 3 күн деп суранган. Азыр акыры куйрукту тартам да жоголом деген. 3 күн өткөндөн кийин башын көтөрүп, кайра чимкириктер, эй, еще хуже кылып алышты. Эй, эртең азыр алданбагыла, Садырды азыр мен Садыр менен мыякта 5 күндөн бери отурам, кабинеттин ичинде, ар жагында караан болуп. Эй, эл журт, баарыңар чогулгула, чогулгула. Азыр туруп тургула, чогулгула. Давайте, агып келгиле. Баарыңарды суранабыз. Эй, жети дубан. Бүт барыңар чогулгула. Азыр могу Шариманды ары же бери кылабыз. Эй! Азыр мына акыркы 10 күндө кимдин ким экенин накта көрдүңөрбү? Накта кайсы партиянын жүздөрүн көрдүңөрбү? Бул Садырды алдап атышат кайра премьер. Эртең эле тарайбыз кайра, эртең эле алып салышат. Не анда сен сүйлөп алып барчы көрөйүн. Эй, эл журт! Эй, эл журт! Эй, эл журт! Муяктан такыр кетпегиле. Бүттү уже. Ушул Чоң Азатты жеңебиз, Кудай буйрса. Чоң Азатка аттандыкпы? Ушул Чоң Азат ушул болчу. Бул партия эмес. Чоң Азат деген бул партия эмес. Бул элдик кыймыл. Канат Исаев тетик эменин баары кетсин, эй. Мындай чимкириктердин бирөөсүн да тааныбайбыз. Эмне, кайра чимкириктерден добро алабызбы биз, туурабы? Кайра чимкириктерге жалдырайбызбы? Азыр эл чогула бергиле. Чогула бергиле, чогула бергиле. Азыр могулар шымшымдөшсө көргөзөбүз азыр. Азыр чечебиз. Азыр Садырды келтиребиз бияка, баарын келтиребиз. Бияктан Садыр үчүн эле чыккан жокпуз. Бул бүт революцияны алдашты. Элди чычып да койгон жок экен булардын. Эй, элди булар такыр мындай көңүлүн албайт экен көрсөчү. Эл журт бирбизби? Бирбизби? Эми ушундай туруп тургула. Эй, эл журт, эч кандай мына эчтеке басып алган жокпуз. Могу Ак үйдү 4 сутка мекен, ынтымагы, ордо, Чоң Азат болуп ушул жерде кайтарып турдук. Кайтарып 61 голос алып бергенден кийин эң биринчи Садырга өткөрүп бердик. Ушул ответственности дагы зданиясын баарын. Генпрокуратураны эч ким баскан жокпуз. Ушул жерде баарын кайтарып эле турдук. Толтура мародерлор ичинде жүрүп туруп баарын айдап ушинтип жүрдүк. Биз эмеге азыр. Эй, эл журт, эл журт. Кудай буйрса, Кудай буйрса, азыр чечилет. Мына биринчи чечилгени болуптур, премьер-министр болуптур. Бирок ага ыраазы эмеспиз. Президент кетсин, кетсин. Президент отставкага кетсин. Только ошол. Президент кетсин. Рахмат, рахмат. Урматтуу туугандар, урматтуу туугандар. Төрөкул мырза, мындай кылалычы. Уккулачы, угуп турсаңыз, могул жакты ачкылачы. Сүйлөйт, айтасыңар, баарыңар айтасыңар. Эми тартипти сактайбызбы? Тартип керекпи бизге? Урматтуу туугандар, урматтуу туугандар, тартип сактайлы. Артка жылып алгылачы, артка чыккыла, артка чыккылачы, чыккылачы артка. Төрөкул, артка чыккылачы дейт. Төрөканова, артка жылгылачы, артка жылгылачы, дагы жылгыла. Урматтуу туугандар, урматтуу туугандар, болду, бүттү, токтоткула, базарды токтотолу. Урматтуу туугандар, азыр мындан кийин сүйлөп атканда оозунан жулуп алмай, микрофонду талашмай дегенди токтотолу. Урматтуу туугандар, биздин маданияттуулугубуз, бүгүн чындык менен күрөшкөндүн жүзү ушул жерде турган адамдар баарыбызбыз. Ошондуктан мыйзамды так сактайлы. Урматтуу туугандар, бизге Кыргызстандын тынччылыгы керек, элдин бакубатчылыгы керек. Келип алып антем минтем деген керек жок. Кудай буюрса, ушул жерден тикеден тик турсак, жеңишке жетебиз. Ушул акцияда бүт баарын орду ордуна коебуз. Урматтуу туугандар, могул жака сүйлөп аткан мырзалар, сураныч, жетет, сөз жетет, баарыбызга жетет. Тартипти так сактасаңар. Сакалдуу башы менен атабыз жүрөт мына биякта. Тартипти карап сүйлөсөңөр, жетет баарын. Келип алып, алып кел, алып кел, токтоткула. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Мен силерди сыйлайм, мен таазим этем кыргыз элиме. Ушул биринчи саламым ушул кыйынчылыкта жүрүп аткан Садыр байкем үчүн арналат. Садыр байке, сен артынан мен башым сайдым. Мен өлүп берем акыйкатка. Ала укура барыңарга. Мен ушуну айткым келет. Башымды, Садыр байке. Мен башымды кесип алса дагы, тилимди кесип албайт деген сөз бар. Мен башымды кесип алсын, тилимди дагы ошо кесип алсын. Акыйкат үчүн башымды ушул жерге сайдым кыргыз элиме. Алла ыраазы болсун. Андан кийинки менин кайрылуум ушул Сооронбай Шарипович, атыңа соке деп айтып койсом жаман го. Сооронбай Шарипович, билейин, 3 күндөн бери мына элди будоражить этип атасың. Жогол! Жоголбосоң, бүгүн түнү менен мен сени жаман кыйнайм да. Мына эл уксун, эл уксун. Могу кийимим баарын мен сатып алгам. 5 жыл, 10 жыл болгон кийимим. Бирок жанагы шакал депутаттарга караганда мен акыйкатты сүйлөйм. Мына мен кийинип алып, даярданып ушул жака келип турам. Кыргыз элим, бизге окшогон жигиттер бар. Душасы менен турган. Азыр жаныңарда аз болсо, мына азыр келишет. Аллаху акбар! Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Эй, булар 10 күндөн бери мышык чычкан ойноп келет да. Туурабы? Шерменде Шарипович. Сен кыргыз эли көтөргөн Садыр Жапаровду алдадың. Алдадың. Эми азыр бүгүн саат 3тө ушул жерден тартип менен резиденцияны көздөй жылабыз.